Саламатсыңарбы, кыргыз элим, урматтуу мекендештер! Ушул минутадан пайдаланып, мен сиздерди соцсетиде жана фейсбуктарда кетип бараткан Чолпон Жакупова жана чет өлкөлүк агенттер жөнүндө бир аз өзүмдүн оюмду кошкум келди. Себеби жакынкы күндөрдө болуп өткөн чет өлкөлүк агенттердин жыйналышына Элет көйгөйүнүн төрайымы Марипа Мукаметовна баш болгон биздин жамаатыбыз барып, ошол жака кире алышпагандыгын биз байкадык. Ошол жерде бизди неизвестные люди баягы өздөрүнүн эң ойго келбеген сөздөр менен, арматуралар менен келишип, жыйналышымды токтотту деп. Чолпон Жакыпова, аял катары сиз мени угуп турган болсоңуз, эне катары сиздин гана сөзүңүз сөз болуп дагы, кыргыз элиндеги жаткан бүт кыргыз элин кантип сиз алдай аласыз? Эгерде сиздин талаптарыңыз гана орундалып, карапайым элди талаптары орундалбайт бекен? Мен сизден талап кылам, Марипа Мукаметовнанын алдынан кечирим суроо менен өзүңүздүн ишиңизди кандай улантсаңыз, ошондой улантыңыз. Биз сизди сыйлап келгенбиз. Кыргыз элине сиз өзүңүздүн жүзүңүздү кара көө чаптап алдыңыз. Ушул жогорку атка минерлерден суранып кетет элем, ушул чет өлкөлүк агенттерге карата мыйзамдарды киргизип берүүңүздөрдү суранып кетет болчумун.